Жол арбытып алыстан тойго келгиле, шарпылдаган суулардан кечип өткүлө. Кунандарды чабышып, жорголорду салышып, мелбиреген талаада байгелерди талашып. Тойго, тойго келгиле, тойго келгиле, оюн зоокко кошулуп ойноп кеткиле. Көңүл ачып ар дайым бирге жүрөлү, мейман болуп тынчтыкта өмүр сүрөлү, мейман болуп тынчтыкта өмүр сүрөлү, мейман болуп тынчтыкта өмүр сүрөлү. Бийлегиле, жаштар, ай, бийлегиле, шалпар деп шаттанып жыргагыла. Бириңен бириң калышпай бийлегиле, талыкпай, айланада бүт барың кошулгула тартынбай. Тойго, тойго келгиле, тойго келгиле, оюн зоокко кошулуп ойноп кеткиле. Көңүл ачып ар дайым бирге жүрөлү, мейман болуп тынчтыкта өмүр сүрөлү, мейман болуп тынчтыкта өмүр сүрөлү, мейман болуп тынчтыкта өмүр сүрөлү. Обончулар оболоп ырдагыла, булбул болуп барыңар сайрагыла. Таза чертип комузду, шаңды кошуп добушту, күлкү менен ыр менен көтөрөлү көңүлдү. Тойго, тойго келгиле, тойго келгиле, оюн зоокко кошулуп ойноп кеткиле. Көңүл ачып ар дайым бирге жүрөлү, мейман болуп тынчтыкта өмүр сүрөлү, мейман болуп тынчтыкта өмүр сүрөлү, мейман болуп тынчтыкта өмүр сүрөлү. Тойго, тойго келгиле, тойго келгиле, оюн зоокко кошулуп ойноп кеткиле. Көңүл ачып ар дайым бирге жүрөлү, мейман болуп тынчтыкта өмүр сүрөлү, мейман болуп тынчтыкта өмүр сүрөлү, мейман болуп тынчтыкта өмүр сүрөлү. Чыныгы жүздөр менен, чыры жок сөздөр менен, жаркырап күлүп турган жайнаган көздөр менен жолуксак кандай жакшы, жолуккан кандай жакшы, жолуккан кандай жакшы. Сагынган жүрөк менен, эң жакшы тилек менен, кучактап бекем кысып, кубаттуу билек менен көрүшкөн кандай жакшы, жолуккан кандай жакшы, жолуксак кандай жакшы. Амандык болсун деши, бөксүлөр толсун деши, байырлап башыбызга бак дөөлөт консун деши, бар болсок кандай жакшы, бар болгон кандай жакшы, бар болсок кандай жакшы. Өйдөдө өбөк болуп, ылдыйда жөлөк болуп. Бүгүнкү тойдун көрүүчүлөрү, меймандар, достор, бүгүнкү Керим агабыз менен Айжамал жеңекебиздин жайылган дасторконуна келген коноктор, бүгүн өзгөчө той, өзүңүздөр көргөндөй, уул той, үй той, сүннөт той дегендей кошок той болуп отурат. Атайын менин жанымда турган инсан, бул инсан ким десеңиздер, өзүбүздүн атакебиз, Керим акебиздин атасы, атайын ат арытып, алыстан Кыргызстандан келип отурат. Атаке, келген кадамыңызга гүл бүтсүн. Ассалому алейкум. Рахмат. Ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшы. Эсен аман келип алдыңызбы? Жакшы, келдик, уулум. Эми уулуңуз менен кызыңыз атайын сизди тойго батасын берсин деп, дасторконго күбө болсун деп сизди чакырып отурат. Жакшы бир каалоо тилектен болсо, жакшы бир батаңыз болсо берип өтсөңүз, келиңиз. Рахмат, уулум. Биринчиден, баарыңарга ушу биздин Кыргызстандан, айрыкча Аксы жергесинен ысык салам жолдойм. Ушул ак өргөңөр, Керим уулум, Айжамал келиним, ушул ак өргөңөрдү ушу Кудайым кут кылсын. Ушул жерден өнүп өсүп, баардык жакшылыктар болсун. Неберем Умар, Алы, агылайындарым өмүр узун, өрүшү жайык, кыргызымдын жакшы жакшы жигиттеринен болсун. Силерге ушу баардык жакшылыктарды каалайм. Рахмат. Куш келипсиз. Эми атайын Кыргызстандан келипсиз, куда сөбөктөр менен кошо келипсиздер деп уктум. Бүгүн өзгөчө бир той болсун. Анда ушу тоюбуздун башында, ушул камера жигитчибиз тартып отурат, түбөлүктү эсте кала турган жакшы бир тойлордон бири болсун. Тойдун башына бир батаңызды берип коюңуз, анан биз тоюбузду баштайлы. Ана о мен уулум. Ушул жерден ушу Керим, Айжамал, ушул ак өргөңөр кут болсун, уулум. Ушул жерден агарып көгөрүп, ушул неберелеримдин өмүрү узун, өрүшү жайык, ушул жерден эч жамандыктар болбосун, дайым ушул жерден тойлор болуп, ушу дайым жакшылыктар болсун, уулум. Кана омин. Амин, амин, Аллаху акбар. Келген кадамыңыздарга гүл бүтсүн. Бүгүн жакшы бир конок болуп отуруңуздар. Бүгүн өзгөчө кийинген кийимин карап отурсаң, өзгөчө бир стильный, сонун бир инсан тойго конок болуп келип отурат. Бул инсан ким десеңиздер, Керим агабыздын акеси, биздин Өмүрбай атабыздын иниси Адыл байкебиз келип отурат. Адыл байке, ассалому алейкум. Куш келипсиз Кыргызстандан. Рахмат, рахмат, чоң болсун. Эми ушунчалык сизге тойго сыйга сый кылып чакырып отурат. Атайын Аксы жеринен келип отурасыз. Керим агабыз сиздин өзүңүздүн иниңиздей, өзүңүздүн балаңыздай чоңойгон бала болуш керек. Эми ошо алган ак өргөсүнө, берип жаткан тойлоруна жакшы бир каалоо тилек, анан кийин батаңызды берип өтсөңүз. Рахмат. Эми Керим кичинекейинен тың өскөн, өзү ушундай көп нерсеге кызыккан, мындай эркин өскөн бала болчу. Акыры келип мына ушундай жакшы шарттарды түзүптүр, жакшы нерселер жасаптыр, жакшы нерселерге күбө болуп отурабыз азырчы тапта. Мына эми алган ак өргөсү кут болсун. Мына төрт баласы бар, Кудайга шүгүр, ушулардын келечеги үчүн жакшы нерселер жасаптыр. Буга келип алып 2 күндөн бери ушундай ыраазы болуп отурабыз. Эми эмне дейт элем буларга? Булганга аябай бакыт, дайыма ден соолукта болсун, тынччылыкта болсун, силерге окшогон достору болсун жанында, дайым ушундай тең кол кармашкан жакшы ушу Кыргызстанга бир мындай ийгиликтүү жигиттерден болсоңор, биз аябай куштанып сүйүнүп отурабыз. Рахмат. Батадан мурда мен сизге сурайын дегем, Керим агам бир сөз баштап кетти. Сиз Питер шаарында мурун кийин келип көрдүңүз беле же мен угушум боюнча биз өзүңүздөн угайынчы? Ооба, мен. Мына 45 жылдын жүзү болуп атат азыркы учурда. Ал убакта союз учуру болчу. 80-жылы 2 жыл бул жерде кызмат өтөгөм өз мекениме. Ушул Невский проспекти, мына Дворцовый площадь, Александровский столпа, бүт ошолор азыр көз алдымда. Бирок 45 жылдан бери көрө элекмин. Кудай кааласа, эртең тойду жакшы өткүзсөк, көрөм деген ниеттемин. Мына көрдүңүздөрбү, арадан 45 жылдын жүзү өтсө дагы, ал убакта союз учурунда дейт, Ленинград, Дворцовый площадь деген өзгөчө бир белгилүү болгон шаарда же жерде, Россия Федерациясы жергесинде служба өтөп, агабыз 45 жыл мурдагы нерсени эстеп отурат. Бул да болсо жакшы бир сүйүнүчтүн кербези деп билсек болот. Амин, амин. Питер шаарына куш келипсиздер. Анда, урматтуу достор, бүгүн өзгөчө күн болсун. Залдын баары дайын. Кудайым буюрса, санаалуу мүнөттөрдөн кийин бүгүнкү тоюбузду баштайбыз. Бүгүн өзгөчө бир грандиозный, сонун бир мыкты деңгээлде тойлордун бири болсун. Кудайым буюрса, азыр тойго келген меймандардын арасынан Керим агабыз менен Айжамал жеңекебиздин өзгөчө бир жакшы бир сапаттарынан болсо, эске түшкөн сапаттарынан болсо, ошол сапаттарынан айтабыз. Менин оң канатымда турган эжекебиз эми Керим агабыз менен катташып жүргөн эжелердин бири болуш керек. Внезапно сураганга аракет кылам, ар бир коноктон күтүлбөгөн суроолорду бергенге аракет кылабыз. Кызыктын баары алдыда, биз менен болуңуздар. Эжекебизден кыска нуска. Саламатсызбы, эже, куш келипсиз. Эмне маанайыңыз жок отурат? Маанайым сонун абдан. Маанайыңыз жакшыбы? Сонун да. Кудайым буюрса, келаткан 8-март майрамыңыздар куттуу болсун. Анын алдында орозо майрам, орозо айт куттуу болсун дейбиз. Чоң рахмат, айтканыңыз келсин. Сиздерге бир эки кыска нуска суроо менен кайрылайын. Керим агабыз менен Айжамал жеңекебиздин жакшы бир сапаттарынан, өзүңүз жакшы көргөн сапаттарынан бир эки сапатын айтып өтөсүзбү? Керим менен Айжамал өзүнүн мага ошо тарткан өзүнүн бир мүнөзү, сапаттары бул кичипейилдиги, анан меймандостугу да. Ошо кичипейилди адамда, кыргызда бир мындай сөз бар го, «Ийилгенге ийилем» дегендей сыяктуучу. Ушунча адамдын алдында ийилип, ушунча кичипейилдигин көрсөткөндүгүнө байланыштуу ушундай жаркыраган тойдо эл дагы, ошо кыргыз эли, ошо бөлөк эл, бөлөк бөтөн жерде жүрсө дагы, ийилип, ошо Керим менен Айжамал деп иштеп аткан ишин. Бүгүн негизи шаршемби күн, дем алыш күн болбогондуктан дагы, ошол экөөнүн кадырын сыйлап, ушундай тойго баардыгын таштап, ушулардын жакшылыгын тең бөлүшөлү деп келип аткан учурубуз да. Кош келиңиздер дейбиз анда, келген кадамыңыздар гүл баарыңыздар. Мына көрдүңүздөрбү, ар бир инсандын өзүнчө бир жүрөктөн чыккан каалоо тилек сөздөрү болушу мүмкүн. Эми биздин артыбызда турган агалардан, азыр Айжамал жеңекебизди тааныган коноктордон өзгөчө бир жакшы сапаттарынан билели. Жүрүңүздөр анда. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Саламатсыздарбы? Саламатчылык. Саламатсыздарбы, жеңе, куш келдиңиздер. Мен сиздерге бир эки суроо менен кайрылайын. Кыска нуска, так жооп берген аракет кыласыздар. Айжамал жеңебиз менен Керим агабыздын жакшы, өзүңүздөр жакшы көргөн сапаттарынан сиз Керим байкем боюнча айтсаңыз, сиз Айжамал жеңем боюнча айтып өтөсүз. Керим агамдын сиз жакшы көргөн эки сапаты. Эки сапаты бул урмат, сый. Биринчи урматтап сыйлоо. Анан бул Керим ушунчалык жылдызыбыз келишкен, бир тууган инимдей көрөм, короче, бир тууганым болот. Вот жакшы сапат. Көрдүңүздөрбү? Керим да ошондой да, короче. Кыска нуска анда каалоо тилек. Көрдүңүздөр, мына жакшы бир каалоо тилек. Менин желаниям ушу, каалоо тилек: экөө бактылуу турмуш сүрсүн, балдарын жакшы күндөрүн көрсүн, эч качан оорубасын, ден соолук. Тойду жакшы өткөрүп алайлы, а бүгүн. Сонун, көрдүңүздөр, мыкты тойлордун бири болот. Андан кийинки эле эми жанагы сөз бар го. Жеңе, саламатсызбы? Саламатсыңарбы? Эмне, мына экөөңөр урушуп кеткендей эле настроениеңар жок отурасыңар. Эрте келип алыппыз да. Эрте келген конок өзүнчө бир өзгөчө бир сыйга тете болот деген сөз бар. Жеңе, сизге бир кыска нуска суроо. Жанагы макалга ишенесизби: вазир жакшы, хан жакшы, аял жакшы, эр жакшы деген макалга ишенесизби? Ишенем. Ушул макалдын чечмелешин боюнча кыска нуска Айжамал жеңебиз тууралуу бир жакшы бир сапаттарынан бир айтып бересизби? Айжамалдын ушул Керимге беш баланы төрөп бергени эң биринчи сапат, э? Энелик сапаты. Аялдык сапатка мына ушунун баардыгы доказательство, көрүп тургандай, ушуларды жайнатып, гүлдөтүп, конокторду тосуп атканы, ушу той болгон убакка жеткизгени, бул өзүнчө эле бир. Чоң доказательство да. Анын ичинде көп нерселер бар, аны айтыш уже түшүнсөңөр болот да. Аны калганын WhatsAppтан. Идеальная жена деп койсок болот. Идеальная жена, көрдүңүздөр. Анда баарыңыздарга көңүлдүү кеч, келген кадамыңыздар гүлбүсүн дейбиз. Куш келиңиздер. Тоюбузда өзгөчө бир орду бар, өзгөчө бир орду бар инсандар деп койсок болот. Керим агабыз менен Айжамал жеңекебиз бул тойго даярданганы кеминде бир айдын жүзү болду десек болот. Ошол тойго даярдыкка колуна кол, бутуна бут болгон. Жанагы сөз бар го, 100 рублуң болгуча 100 досуң болсун дейт го. Ошондуктан бул досчулуктун чеги жок деп атап койсок болот. Төрүбүздүн көркү болгон биздин бешинчи столдо Керим агабыздын достору, аяштары өзгөчө бир сыйга тете болуп, төрдүн көркүндө отурушат. Андыктан достордон бир кыска нуска бир каалоо тилек алабыз. Жүрүңүздөр. Биздин алдыбызга турган, олтурган инсандар, жана мен өзүм айтып өткөндөй, Керим агабыз менен жеңебиздин ушул жерде өзгөчө бир орду бар досторунун бири, бирдер деп койсок болот. Мына агалардан жакшы бир каалоо тилек анда. Ассалому алейкум, ага, куш келдиңиздер. Ассалому алейкум. Колуңузду бериңиз. Кандайсыңар, жакшысыңарбы? Биз сонун, өзүңүздөр? Настроение кандай? Той тойго улансын. Той аябай башталышы аябай жакшы. Кирип келгенде эле фуршеттен баштадык, иншаллах, бисмиллах деп. Азыр мына ак дасторкондун үстүндө достор менен чогулуп отурабыз. Дагы досторубуздун жарымы келди, дагы жарымы келе атат. Эми Керим досубузга каалоорубуз эмне? Ушу чын ден соолук, узун өмүр, тойлор тойго улансын, балдары акыл эстүү, ынсаптуу, ыймандуу, ден соолуктары чың, алты саны аман, узун өмүрлүү, акыл эстүү, ай чырайлуу, бизге күйүм, кыргыз элине күйүмдүү, өздөрүнө күйүмдүү перзенттерден болуп чоңоюшун Аллахым өзү насип эткен болсун. Ар дайым ушундай ак дасторкондун үстүндө санаалаш достору менен, тууган уруктары менен, тааныш билиштери менен ар дайым ушундай ак дасторкондун үстүндө чогуу, ушундай тойлордун үстүндө гана чогулуп отурганга Аллахым өзү насип эткен болсун. Тойлор тойго улансын досубуздун, ошону эле каалайбыз. Куш келипсиздер анда. Бүгүнкү тойдо жакшы, мыкты деңгээлде отуруңуздар деп телейбиз. Досторго баарына тиешелүү суроо болушу мүмкүн да. Сыр болбосо, ушул агаман эле сурап коеюн. Ага, тойго кошумча кандай болуп атат? Кошумча дерзкий болуп атат. Дерзкий болуп атат. Көрдүңүздөр, урматтуу достор, бүгүн ушул достордун катары кемибесин. Ден соолуктарыңар жакшыбы? Жакшы, өзүңүз? Жакшы. Эсен аман жүрөсүзбү? Жакшы. Питер жактыбы сизге? Абдан жакты, сонун экен. Мына, көрдүңүздөрбү? Таза шаар экен, таза. Жанында турган апабыз Керим акебиздин апасы. Мынакей, Керим акебиздин 9 ай толгосун тарткан инсан дал ушул инсан бүгүн уулу менен келининин жакшы бир күндөрүнө күбө болоюн деп атайын Кыргызстандан келип отурат. Келген кадамыбызга гүлүбүзсүн, апа, куш келипсиз. Рахмат, рахмат. Мына, табигаттан сулуу деген айым ушул инсан болот. Мына, караңыздарчы. Балаңдын жакшылыгына. Бул тойго келген, балаңдын жакшылык, ийгиликтерин көргөнү келген, бул эне ата үчүн дөөлөт да, эң сонун нерсе. Кубанып, самолеттон түшкенимди деле, келгенимди деле билбей келип калдым. Куш келипсиз анда. Өзгөчө бир тойго шаңына шаң, көркүнө көрк кошуп отурган инсандардын бири менин жанымда турган Атима апабыз атайын алыстан, Кыргызстандан уулу менен кызынын жакшы бир тойлорун, жакшы бир майрамдыктарын тең бөлүшөйүн деп атайын Кыргызстандан келип отурат. Куш келипсиз, апа. Рахмат. Келген кадамыбызга гүл бүтсүн. Эми уулуңуз менен келиниңизге жакшы бир каалоо тилектериңиз, баталарыңыз болсо, берип өтүңүз. Мына эми кубанып турам. Кыргызстандан кантип келгенимди деле билбедим, кубанычка батып. Керим, Айжамал ушинтип той берип атат, үй той берип атат, уул той берип атат. Ушу келиним менен баламдын тойлору кут болсун, ырыс кешиктүү той болсун. Кандай ой максаттарды ойлосо, ошону жаратканым кабыл кылсын. Эми бул жерде ушундай жакшы ийгиликтерге жетишип, жакшы эмгектерди жасап, ушундай той берип атса, ата энең бир кубанычың койнуңа батпайт экен да. Негедир бир баягы жакшылыкка келген дөөлөт да бул. Балаңдын ийгиликтери, балаңдын жараткан иштери, эмгекчил эле кичинесинде эле отураңда бул бир ишти айтсаң, кайра аны өтөзүнө жетип аткарып, ошол эмгектердин бул акыбети башталганда ошол эмгекчил болгон. Мына, жаратканым ошол эмгектеринин акыбетин көрсөтүп атат. Ошол эмгектери жемиштүү болсун, өнүп өссүн, очор бачар ордолук шаар болсун, тапканын Алла Таалам береке берсин. Ушул той берип аткан уулдары айтат илгертен: «Атанын уулу атадан артык уул», — дейт. Бул балдары атанын уулу болсун. Балдарым бактылуу, ак жолтой, эстүү, ырыс кешиктүү, ата энесине кайрымдуу уул жигиттерден болсун. Алган үйү куттуу болсун. Түндүгү бийик болсун үйүнүн, чымгырыгы бекем болсун. Ошол үйдүн ичинде уул кыздары топурап, ойноп күлүп, жакын достору конок болуп, үйүн көркүнө чыгарган ак жолтой үй болсун. Ушул балдардын келечеги кең болсун, ырыс кызы кенен болсун. Ар дайым ушундай тойлорго келип, мен ойлоп келдим, ушу келип аткан үйдөн чыкканда негедир мен айттым абышкама: «Эй, бул тойго барган бактылуу эне ата экенбизбиз», — дедим. Мына балдарыбыздын тоюна, жакшылыгына кылган ушундай эмгектерин көргөнү кетип атабыз дедим. Бул деген жаратканыма миң мертебе шүгүр. Мына ушундай ушу Питер шаарына атайын келбейт элем мен. Ушу балам келип, ушунча эмгек жасап, той берип, элге ушундай дос жарына, урук тууганына, кайын журттарынан эми ак батасын алып алам деп, ушундай ак дасторкон жайып отурат. Тою тойго улансын, тою казынага улансын. Керим менен Айжамал өнүп өссүн, бактылуу эне ата болсун, төрдүн ээзи болсун, уул кыздын кадырлуу ата энеси болсун. Ар дайым ушу тойдун үстүндө ушу жаркылдап жайнап, эне атасы, бир туугандары, кайын журту, достору, карындаштары, үкелери, кызмат кылгандардын баары ушундай ар дайым ушу Керимдин тоюнда кызмат кылып, ак батасын берсин. Ушул келген коноктордун берген баталары, Алла Таалам баарын кабыл кылсын. Бата менен эл көгөрөт, бата алган жакшы нерсе. Тойлору куттуу болсун, өнүп өссүн балам, мындан да чоң чоң ийгиликтерге жетишсин, бактылуу болсун. Куш келипсиз, апа. Анда бүгүнкү той мыкты деңгээлде сонун бир тойлордун бири болсун, келген кадамыңызга гүл бүтсүн. Рахмат сонун. Деги эле Москва шаарынан келген коноктор дагы бар. Өзгөчө бир тойдун көркүнө көрк кошуп отурган, биздин атабыз менен апабыздын жанында отурган Москвадан келген коноктордон дагы интервью алабыз. Жүрүңүздөр анда. Саламатсыздарбы! Табитиңиздер тартсын, тамагыңыздар таттуу болсун, демдүү күн жүрөсүздөрбү? Саламатсызбы, эжеке? Той куттуу болсун. Мен өзү көп нерсе Питердеги бир 90% конокту таанышым мүмкүн да. Анан сизди өзгөчө Керим агабыз айтып калды: Москвадан келген Толкунай деген жеңебиз бар, Москвадан келип отурат. Куш келипсиз. Рахмат, куш кылсын. Питер шаарына биринчи жолу келип атасызбы же келип турасызбы? Питер шаарына 5 жыл мурун келип иштеп кеткенбиз. А, сиз 5 жыл мурда Питерде келип кеттиңиз? Келип иштеп кеткенбиз. А ошол убакта, 5 жыл мурдагы Керим акебиз менен Айжамал жеңебиздин ийгиликтери же ошол 5 жыл аралыгында ийгиликтерин көрүп сүйүнүп атасызбы? Албетте, ал убакта эми жаңы жаңы эми башташып келаткан ошол кезде. Ал убакта, 7 жыл мурун экөө табышып, экөөнүн сүйүүнө дагы биз эме, кандай десем, күбө болгонбуз да. Анан ал убакта эми ушул эме башталышып, ушул иши, ушу аракети аябай биз кубанычтабыз ушундай чоң ийгиликтерге жетишип атканда, ушундай дос жарларына. Камерага карап. Эмне дейт экем, ошол тойлор кут болсун, балдардын өмүрүн берсин. Айжамал экөөнүн тапкан жакшылыктары жалаң ушу тойлорго, жакшылыктарга жумшалсын. Ар дайым ушу тойдун үстүндө, жакшылыктар жолугушуп жүргөнгө Кудайым насип этсин. Ушу баарына ушундай той бергенге насип кылсын. Куш келипсиздер анда, жакшы маанайда отуруңуздар. Мен 2 күн, 3 күндөн бери байкап жүрөм да, кызмат кылып, ары бери чуркап, ары бери чуркап эле жүрсө, ким экен мындай эже, че то көзүмө жылуу деп коем. А көрсө, атайын Кыргызстандан келген биздин бир тууганы, таянар зоосу, тактап айтканда, Керим агабыздын бир тууган эжеси Нурмир эжекебиз, үй бүлөнүн улуусу, сулуусу деп койсок болот. Куш келипсиз, эжеке. Куш убак болсун. Келген кадамыңызга гүл бүтсүн анда. Бүгүнкү той боюнча, өзгөчө бир аура боюнча, Керим агамдын жаштыгында кылган эмгектерин, азыркы көрүп жаткан эмгектерин бир жакшы бир бөлүшүп өтсөңүз анда. Аябай Керим менен, бир тууганым менен сыймыктанам. Керим акең жашында эле мындай күжүрмөн, иштарман, боорукер адам эле. Ошонун ийгилиги менен мына көп ийгиликтерге жетишип, Кыргызстанда үй жай салып, бул жакта дагы мына үйлүү болуп, уулдуу болуп, чоң ийгиликтерге жетишиптир, ресторандарды ачыптыр, жакшы адам менен достошуптур. Кечээден бери жакшы достору, силерге окшогон балдары сыйлап жүрөт. Рахмат, жакшы, баягы жакшы адам менен, ар бир жакшы адамдан бирден сапат калса дагы, ошол адам мыкты адам болот деп ойлойм да. Той ийгиликтүү өтсүн, сонун. Питер шаарына ушу тойдун шылтоо менен биринчи жолу көрүшүм. Үкем бар экен, бир тууганым, ушундай жаркыраган той кылып, ошонун шылтоо менен Питерге келип калдым. Куш көрдүк андаке. Алган ак өргөсүнө, жакшы бир өзүнө, үй бүлөсүнө бактылуу үй бүлө каалоо тилек анда, камерага карап. Менин алтындай бир тууганым Керим, кагылайын. Тоюңар кут болсун, Айжамал экөөңөрдүн. Өмүрүңөр узак болсун, ден соолугуңар чың болсун. Силер менен сыймыктанам. Сен менин таянар тоомсуң. Дайым жаркырап жайнап, мындан да көп ийгиликтерге жетишип, ушуга окшогон жакшы адамдар менен сыйдын үстүндө жүрө кой, алтыным. Алган үйүң куттуу, баяндуу болсун, балдарың акылдуу, эстүү болсун, кыргыздын керегине жараган татыктуу үй бүлөлөрдөн болгула, алтындарым. Силер менен сыймыктанам. Айжамал экөөң бактылуу болгула. Мындан да жакшы ийгиликтерге жетишкиле, алтындарым. Анда Питер шаарына дагы да болсо келип туруңуз. Бүгүнкү тоюбузду көркүнө көрк чыгарып турган ушул эжекебиз. Мыкты тойлордун бири болсун. Анда ийгилик, анда кеттик анда. Кыргызстандан келген коноктордун катарын толуктап, бүгүнкү тоюбузга бир 20дан ашык, 15тен ашык десем болот. Кыргызстандан келген коноктор, ошол коноктордун эң эле улуулары, аксакалдары, Айжамал жеңебиздин атасы дагы, атабыз, атакебиз келип отурат. Атаке, ассалому алейкум, куш көрдүк, куш келипсиз. Кудай кушпак кылсын. Эсен аман. Менин билишимче, бир 2 күн, 3 күн мурда келдиңиздер окшойт. Жок, бир жума эле мурун келдик. Бир жума болду. Питер жактыбы сизге? Жакты, кудайга шүгүр. Куш келипсиз анда, келген кадамыңыздарга гүлбүсүн дейбиз. Эми ушунчалык той берген инсан жакшы бир ата менен эненин батасын алайын деп чакырат экен да. Ошондуктан алыстан келип, өзүңүздүн батаңызды, каалоо тилегиңизди бериңиз. Анда бүгүнкү тоюбузду андан соң биз баштайлы. Амин, келиңиз. Кудай кааласа. Бисмилля рахмани рахим. Мен ушу териме батпай сүйүнүп турам да. Ушу балдарым ушул жактан ак өргө кылышыптыр, ушу балдарга дуба алайлы дешип, сүннөт той кылып атат. Мен Керим менен Айжамалды ушу балдардын жакшылыктарын тең көрүшүп, тапкан туткандарга Алла Таала пайыз барака берип, ушу дайыма эле элдин алдында жүрүшүнө мен чоң чоң тилектешмин да. Алла Таала ден соолук берсин, иштерине кудай кааласа дагы эле ийгиликтерди берип, ушу эл менен кошо тынчымай ойноп күлүп жүрүшсүн. Амин, Аллаху. Аллаху акбар. Куш көрдүк анда. Мына бул энелик мээрим, энелик сүйүү деген. Бул инсандарды тойго кантип чакырбай койбойсуң да. Алты саның. Мынакей, куш көрдүк, апаке, куш келипсиз. Уулуңуз менен кызыңызга жакшы бир бата дубаларды берип, тоюбузду баштайлык анда. Келиңиз. Биз дагы ушу Айжамал менен Керимдин тоюна сүйүнүп, бир апта башында келдик Питер шаарына. Питер шаары аябай жакты бизге. Ушул Айжамал менен Керимдин иштери илгери болсун, алган үйлөрү ак жол той болсун. Тойлору эми башталып атат, тойлору тойго улансын. Ушул тойду жакшы өткөрүүнү каалап кетем. Рахмат, куш келипсиздер анда. Тоюбузду баштадык, атаке. Кенен кесир дасторконго карап отуруңуздар.